Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууда мына ушул Абакандан келген кулун бар. 7 айлык болуптур кулун. Узун кашка, алды жактарынан карагыла, фигуралары, үчөө башы, сыны жакшы экен, туугандар. Колго бир аз жетелеген, жакшы көнбөй атат, кичине сүдүрөп кетип атат тай. Соорулары баардыгы жайында, ден соолугу, ичип жегенине буюрса жооп, туугандар. Дарек Бишкек шаары, Аламүдүн району, Ленинский селодо, туугандар. Ден соолук, ичип жегенине жооп беребиз буюрса. Акырын аракка бастырчы, сүдүрөп кетпесин. Арка жактарын көрсөтүп коеюн. Мына, соору жактарын көргүлө, туугандар. Буттарына, жеп ичкенине буюрса жооп беребиз, туугандар. Ээси ушундай маалымат берди. Ден соолугу аябай жакшы, мына өзүңөр да көрүп турасыңар. Кулунун эти дагы жакшы. Баасына келсек, баасы, туугандар, 140 000, кеми бар экен. Кеми жакшы эле болот экен, туугандар, сурайт кезиңер. 140 000 кеми бар. Ушул кулун кимге жаккан болсо, номерине байланышка чыгасыңар. Айдап кирер болду. Номерлерди астына жазып калтырабыз, туугандар, ар дайымкыдай. Номерлерге байланышка чыгасыңар. Көкүрөктөрүн да көрсөтүп коеюн жакын. Өтө сонун көкүрөктөрү. Жаңар. Мына баалар айтылды, маалымат Россиядан келген, Абакандан, туугандар. Кулун кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер. Жетеле, давай.